Төрегелди Балтагулов кыска жашаган өмүрүндө кийинки муунга нуска болоорлук далай чоң иштерди жасады. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Гүлипа Кондучалова. Төрегелди Балтагулов менин жүрөгүмдүн тереңинде сакталып жүргөн адам катары анын образын романдарыма киргиздим. Кыргыз эл жазуучусу Жунай Мавлянов. Төрегелди Балтагулов катачылыгында мойнуна алганды билген адам эле. Мамлекеттик жана советтик чарбалык ишмер Корчубек Акназаров. Өткөн кылым кыргыз мамлекет үчүн тарыхый ийгиликтердин кылымы болуп, Төрегелди Балтагулов ошол учурдун залкары болгон. Кыргыз эл жазуучусу Төлөгөн Касымбеков. Төрегелди Балтагуловду республиканын биринчилигине же болбосо Совминдин төрагалыгына келе турган белдүү партиялык кызматкерлердин бири деп ойлочубуз. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Абсамат Масалиев. Мен Төрегелди Балтагуловичти такшалган саясатчы, чыныгы адам жана биринчи устатым катары терең урматтоочумун. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Кеңеш Кулматов. 20-чы кылымдын биринчи жарымында СССРдин курамындагы кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө өз салымдарын кошкон жана ошол эле учурда өлкө башында турган улуттук жетекчилердин алгачкы плеядасы келди. Бирок тилекке каршы 30-чу жылдардын аягындагы саясий репрессияда жана андан кийинки улуу атамекендик согуштун кесепетинен өлкөдө кадрдык чоң жоготуу болду. Мына ушул мезгилдерде өтө жигердүү, уюштуруучулук таланты бар, эл менен иштөөгө жөндөмдүү, жаш кадрларды тартуу зарылчылыгы менен эл ичинен чыккан кийинки муундагы мамлекеттик кызматкерлердин жаңы толкуну өлкөнүн ар кайсыл багыттагы бийлик бутактарында өз активдүүлүгүн көрсөтө баштады. Мына ушундай топ жарган жаш жетекчилердин алдыңкы катарында Төрөгелди Балтагулов да бар эле. Төрөгелди Балтагулов алгачкы билими менен адегенде агартуучулук айдыңында таанылып, кийинчерээк тез эле алгач райондук партиялык комитетте бөлүм башчы болуп, 25 жашында обком комсомолунун биринчи катчысы, ал эми Москвадагы жогорку партиялык мектепти аяктоо менен көп узабай 35 жашында ушул эле Жалал Абад областынын партиялык комитетинин биринчи катчысы болуп дайындалды. Буга себеп СССР мамлекетинде согуштан кийинки бүлүнгөн чарбаны калыбына келтирүү талабы күчтүү болуп, бул маселени чечүүдө алдыңкы тажрыйбалуу жетекчи кадрларга муктаж эле. Мындай оор кырдаалда Төрөгелди Балтагулов Кыргыз СССРнин коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Исхак Разаковдун назарына илинди. Жетекчилик ишке болгон тажрыйбасын баамдап, жаштыгына карабай областтын жүгүн көтөрүүгө ишеним артты. Билген адамдардын айтуусунда Төрөгелди Балтагуловдун ишмердүүлүгүндө тыным болгон эмес. Бардык тармактарда уюштуруу маселесин тыкат жүргүзүп, бардык жерде эл менен болуп, иштин жүрүшүнөн, алардын ал акыбалынан маалымат алып жана ар бир тийиштүү нерсени түшүндүрүүгө жетишчү. Төрөгелди Балтагуловдун жетекчилиги менен Жалал Абад областы 1956 жылы берилген мамлекеттик пландардын бардык көрсөткүчтөрүн аткарганга жетишкен. Жалал Абад областында ушул убакка чейин мындай ийгилик болгон эмес эле. Областтагы айыл чарбасындагы жетишкендиктер ошол мезгилдеги архивтик маалыматтарда далилдүү такталып турат. 1956 жылы койдун саны 40%, карамал 25%, сүт саап алуудагы өсүш 30%га көбөйгөн. Пахтанын планы 118%га аткарылган. 1956 жылдын жыйынтыгы менен областта 9 адамга социалисттик эмгектин баатыры деген наам берилип, областтын жетекчиси Төрөгелди Балтагуловду Ленин ордени менен сыйлаган. 1957 жылы Кыргыз СССРине Ленин ордени ыйгарылып, бул ийгиликке областтын кошкон салымы чоң болгон. Ушул жылдары областтагы шаарлардын өсүшү байкалып, өзгөчө Жалал Абад шаарында пиво заводу, литейно-механикалык завод,
un kombinatı, göptögön öndürüş işkanaları jana sosyaldık kuruluştarı salınıp, şaardık kinoteatr, zaŋgıragan Barpı atındagı dramalık teatrı işke berilip, şaardın infrastrukturası oŋola baştadı. Şaarga janaşa turgan kurorttun jaŋı koşumça imaratları işke kiргизилип, tegerete görktöndürüldü. Gökçangak jana taş kömür şaarlarında kömür kazıp aluu 114%'ga köböydü. Kesipköy şaktörlordun jaŋı miŋ degen komandası payda boldu. Эң орчундуу иштеринин бири катары республикадагы эң ири 3 коргон кесинин курулушу болду. Төрөгелди Балтагулов башталышынан аяктаганга чейин турган Нарын дарыясындагы энергетика тармагынын бул чоң курулушу 1956 жылы башталып 1961 жылы ишке берилди. Кош Каратадагы нефть-газ өндүрүшү ушул жылдары күч алды. Мен başka yol kullanıştı kaldım. 61. yılın ayağında Töregeldi Baltakuluş Kırgız'da Kırgız Nefke gelip Ağışır beni abdan yakış tülüyoşu ona şunda Surabat Bayı İmni olasına takdir ıskan ne olu? De o şunda ben Kulay Barışı abdan göp vakit bir 20 minut 30 minut de daklat yasap verip bir saat bir yarım saatte biz de göp öz nasihatini aytıp Turaganda kadırlar var bu kadırların acetevi Birden kansa kişi de yardadınlar degen sözleri aytı. Bunda yaşıyla abdan jakşı manilü söz bolganda. Bu birinci. İkinci bu kişinin nağıl abdan gönül burganı. Bu abdan ortasında çoğun meseleleri gönül burganı kişi de. Oşalı vaktarda birincilerden bolup üç kurgan gesi salına başlap. Bu üç kurgan gesi oşalı vakta bayağı orası etkana pirvenizden bulam. Ошондон кийин токтогул, ошондон кийин курупса, ошондон кийин таш көмүр, ошондон кийин шамалда саясатында да. Балтагул иштеп турганда Жалал-Абадта трес курулган. Эң негизгиси ушу суу сактагычтарды, каналдарды, айыл чарбасынын иштерине генеральный подрядчик орган болгондо бүт түштүк боюнча чоң курулуш организацияларынын бири болуп калган. Эң дагы бир маселе бул жол маселелери да. Агышы Oşto işte turganda harokçu yol şu olur otursanınla. Gülçe ardarı alay, çoğ alay da. Jalangalı harok emes. Şu mesele çeçilgen bol. Şundan Respublikanın öz üçünü, cilişine çoğun yakşı tasirin tigisken. Men da bir aytarım, bu işin namı Respublikada, tarıkta, öçpes çoğun ordun algan. Mündan arı alıveret de oylayım. Төрөгелди Балтагулов жөнүндө айта турган сөз көп. Анткесе мен жаш болсом да ошо кезде республика активке катышып, жыйынтыктарда сүйлөп, бул кишини көп көрүп калдым, сөзүн угуп калдым, элдин пикирин тыңшап жүрдүм. Ошо 60 жылдардын башында бул кишинде элдин ой пикири аябай бийик болчу да. Бийик болгон себеби бул чыныгы партиялык советтик мамлекеттик кызматкер болчу да. Абдан жөнөкөй, маданияттуу, кичипейил, анан мындай жүзү ачык, мыкты кишилер болчу. Эми чынын айтканда, азыр мен баарын салыштырып көрсөм, Балтагулов, Төрөгөлдү Балтагулович, мына бизде ошо кезде иштеп жүргөн Разаков, Усубалиев, Төрөбай Кулатов, Болот Мамбетов, Султан Ибраимовдордун катарында турган эле киши да. Балтагулов, Төрөгөлдү Балтагуловичту ушу элде баягы мына активде аралашып жүргөн кезде көпчүлүк айтчу да. Бул ушул Исхак Разаковдун кадры. Ошол кишини таап, жаштардын арасынан мүнөштүргөн, өндүргөн, Жалал-Абадка алып барып обкомдун секретари болгон, анан Ошко алып келген. Исхак Разаковдун таптаза өзү тандаган кадры деп айтылчу да. Бул Ала Бугу районунан чыккан инсандарды билесиңби деп айта албай койду да. Аким болом деген бир жигит. Анан мен айттым, кандай билбейсиң? Мына Балтагулов, Төрөгөлдү Балтагулов деген чыккан. Десем, ага кечиресиз, кечиресиз, ал кишинин бизде райондо музейи бар деди. Ал кишинин музейи райондо эмес, өзүнүн туулган жеринде эмес, бүткүл республикада болуш керек. Ал республика деңгээлдеги киши. Анан мына жүз жылдыгына белгилебесе ушуну жакшы белгилеп өткөрүш керек. Мына ушул киштерди сыйласак, мына ошондо биздин улуттук идеологиябыз болот деп мен айттым да. Чындыгында идеология деген ушундай кишилерден турат. Ошондуктан бул кишинин элесин унутпай дайыма урматтап сыйлап жүрүш керек деп айтам да. 1959 жылы СССРда областтарды ирилештирүү саясаты менен Ош, Жалал-Абад областтары бириктирилип, Ош областы түзүлдү.
Төрөгелди Балтагулов областын аткаруу комитетинин төрагасы болуп дайындалып, жыл айланбай 1960 жылдын 16 февралында Кыргызстан Коммунисттик партиясынын Ош областык комитетинин биринчи пленумунун чечими менен Апком партиянын биринчи катчысы болуп шайланган. Төрөгелди Балтагулов Ош обкомунун биринчи катчысы болуп иштеген мезгилинде саясий ишмердигинин жетилгендиги, зор адамкерчиликтүү сапаты менен айырмаланып, жалпы элдин сүймөнчүлүгүнө айланды. Биргештеген шакирттерине, кызматкерлерге өз ишине берилип иштөөнүн үлгүсүн көрсөттү. Республиканын жарымынан көбүн түзгөн Ош областындагы дасыккан жетекчилерди тандап, аларды башкаруу иштерине тарбиялоо аркылуу кадрлар менен иштөөнүн эң абройлуу мектебин түздү. Төрөгелди Балтагулович ачык сүйлөгөн кишилер да абдан мындай тамаша көй, айрыкча ушул жөнөкөй адамдар менен тамаша көй сүйлөп, мага дайым ушу күлүп тамаша кылып сүйлөчү. Анан колхозду көрүп туруп абдан жакшы сөздөрүн айтчу. Мына ушуларды гана мен билем. Өлүп кеткенден кийин дагы Төрөгелди Балтагулович жөнүндө мындай бир терс көрүнүштөр, терс сөздөрдү мен укпадым. Кимден уксак дагы, ким айтса дагы Төрөгелди Балтагулович жөнүндө абдан жакшы сөздөрү бар. Şu жакшы ой пикирлерин айтууда. Бу адамды жакшылыкларын Балтагуловдун жакшылыктарын эл менен иштегенин, элге кылган кызматтарын биз көргөнбүз. Балтагуловдун учурунда эмгекчилердин кылган иши бааланып, көп социалисттик эмгектин баатырлары чыккан. Мен билгенден эле 7 эмгектин баатыры болгон. Бизге көп насааттарын берген. Биздин Сталин колхозубузга келип, бизге жаш эмгекчилерге, трактористтерге өзү жолукчу. Эл менен иштеген киши болуучу. Абдан жөнөкөй эле. Биздин жашоо шартыбызга көңүл бурчу. Өзү чоң кызматтагы адамдай болбой, жөнөкөй, элге жакын болчу. Эл үчүн иштеген адам эле. Абдан жакшы киши болчу. Балтагулов деген инсан жөнүндө сөз айтайын. Талаага барганда иштеген аялдарга жолугуп, жашооңор кандай, айлыктар берилип жатабы, үй бүлө, балдарыңар жакшыбы деп сурачу. Ысык тамак берилип жатабы деп, тамактын сапатын өзү текшерип, жеп көрүчү. Бактанын жумушу оор деп, тамакты жакшы жасагыла деп айтчу. Талаа эмгекчилеринин балдарынын бакчаларын уюштурчу жана эмгекчилердин балдарынын тамагына жана ден соолугуна абдан көңүл бурчу. Элди жана элдин эмгегин баалаган жетекчи инсан болчу. Ош областында пахтанын, тамекинин, дан өсүмдүктөрүнүн планын көбөйтүү, мал чарбасын өнүктүрүү Төрөгелди Балтагуловдун башкаруу учуруна келди. Бул жагынан жаңыча иштөөнү колго алды. Ошол мезгилде пахта аянттары кеңейип, пахта заводдору курулду. Тамеки өндүрүү боюнча укмуштуудай көрсөткүчтөрдүн үстүндө болду. Суу сактагычтар, каналдар, суу түтүктөрү эң көп курула баштады. Папан суу сактагычынын курулушу башталып, базар коргон суу сактагычы ишке берилди. Областын аймагындагы райондордо жаңы жерлер өздөштүрүлүп, жаңы чарбалар дүркүрөп өсө баштады. Чаткал өрөөнүндө кой жана ири мал багытындагы чарбаларды уюштуруу пландаштырылды. Мен атакем кошко барса бюро жүрүп атыптыр. Балтагул Төрөгөлчү кабинет бюро экен, секретарын ачса бюро болуп атат дейт. Десек записка жазып, сен ушу записканы берип койчу дейт. Балтагул Төрөгөлчү окуп туруп өзү бирден ышка бирөөнү ыргып чыгат. Бегим атаке менен кучакташып көрүшүп, келиңиз дейт, ичкери киргизет. Бүтүн ошо член бюроларга баарына тааныштырып, жолдоштор, бул киши Айратам деген чөлдөн келди. Ал Айратам деген долина только камгак, шубак, курбака, изран кишилер жашаган жер. Ошол жерге водопровод, суу чыгарышыбыз керек. Ушу кишиге жардам беришибиз керек. Мен кокус болбой калсам, кимиңерге келсе дагы ушу кишиге токтотпой жардам бергиле дейт. Демек мен айтайын дегенім, Балтагулов Төрөгелди Балтагулович ошондой оор татаал жерде жашаган элдер үчүн аябай өзүнүн эмгегин жумшаган киши. Элдин ушул турмушун оңдоймун деп, маданиятын жакшыртам деп, элдин экономикасын көтөрөбүз деп, үй жайларды салып, курулуш материалдарды берип, мына азыр ошол жер Айратам долинасы өзүнчө шаар. Азыр 5000ге жакын ошол айылда эл жашайт. Жаңгыл колхоз раиси Умаров деген эди да.
Başinge haligi balta qulupdi haligi. Baltaqulovtun emgegi singen aqsaqal başqarmalarda sıylap, iştegeni boyunca aytıp ketkim kelet. İkinci yerde raykom bolup kelgen Şayım qulup degen edi. Mana şu adam birinci yerdegi kabinet. Qarasuv rayonunda Jaŋı Jol kolxozunda Umarov degen aqsaqal jetekçi bolgon. Райкомдун биринчи секретарынын кабинетинде райкомдун экинчи секретары Шайымкулов чарбанын кемчиликтерин айтканда сен деп кайрылган үчүн аксакал жетекчи сен менин бешигимди терметтиң беле деп чыгып кеткен. Ал жөнүндө Балтагулов угуп Шайымкуловду башка кызматка которгон. Балтагуловдун адамкерчилиги абдан жогору болчу. Өзүнөн улуу чарба жетекчилерин сыйлап эмгегин баалап атына аке деген сөздү кошуп мамиле кылчу. Балтагулов кичи пейил адам болчу. Аксакалдардын даражасын көтөрүп сүйлөгөндүгү үчүн баардык жетекчилер Балтагулов келгенде обкомдун биринчи секретары келди деп сүйүнүп тосуп алчу. Ошо иштеген адамдарды ям настроениясын карап өзү кандай кылар эле. Балтагулов иштеген адамдардын көңүлүн карап, иштеген жаш жетекчилерди колдоп, кадр тарбиялап өстүргөнгө кам көрчү. Балтагулов талааларды кыдырып, кургап калган жерди көргөндө бул кемчилдик эмнеден пайда болду? Кандай жардам керек деп мамиле кылчу. Балтагуловдун айткан сөздөрү азыр деле эсимде турат. Өзүнүн ички дүйнөсү да, өңү да элге жагымдуу адам болчу. Ошол мезгилдерде Ош областында индустриалдык доор башталды. Үч коргон кеси курулуп бүтүп, Токтогул кесинин курулушу ишке кирип, энергетиктердин шаарчасы Каракөл курула башталган. Ош текстиль комбинаты, шаарларда жаңы завод, фабрикалар жанданып, таш көмүр, көк жаңгак, кызыл кыя, сүлүктүү шахталарынын жаңы карьерлери ачылып, Кыргызстан Орто Азия кочегары деген атка татыды. Курулуштардын долбоорлоо иштери тынымсыз жүрө баштады. Кадамжай сурма комбинаты, Айдаркен сымап комбинаты ушул жылдары союздук деңгээлдеги ишканалардын алдында болду. Ошол мезгилде областта турак жай, мектептер, больницалар, бала бакчалар, жолдор жана башка объектилер эң көп салына баштаган. Областтагы шаарлар менен айыл кыштактар кыска аралыкта таанылгыс болуп өзгөрө баштады. Төрөгелди Балтагулов партиянын Ош обкомунун биринчи катчысы болуп, 2 жыл үзүрлүү иштеп, эл чарбасын турукташтырып, экономикасын, социалдык тармактарды өнүктүрүүдө чоң жетишкендиктерди камсыз кылды. Төрөгалы Балтагулов биздин республиканын көрүнүктүү мамлекеттик коомдук ишмери болгон. Кийинки эң мындай жооптуу кызматты ал убакта Ош бир эле облус болчу. Ош облусунун обкомпартиянын биринчи секретари болгон. Бул кызматка тажрыйбалуу, билимдүү, мамлекеттик көз карашы бар калыс адамдарды дайындачу. Себеби Ош облусу республиканын тегинен күбү болчу. Мен ошо 1961 жылы Төрөгөлү Балтагулович биринчи секретарь болуп турган убакта обкомдун аппаратына инструктор кылып дайындады. Бул мен үчүн өтө чоң ишениш, чоң жоопту кызмат болду. Мына ошондон кийин менин жолумду ачкан Төрөгөлү Балтагулович болду. Кийин Кыргызсоппромдун төрагасы болуп дайындалыптыр. Ал убакта профсоюздун ролу өтө күчтүү болчу. Баардык иштердин баарына киришчү, экономика болобу, производство болобу, социалдык маселе болобу, эмне гана иш болбосун профсоюздор аткарчу. Чындыгында мамлекеттин ичинде кичинекей мамлекетке айланган өзүнүн иши боюнча. Бул киши айтып коюшубуз керек, акылдуу, бир мүнөздүү, калыс, чоң уюштуруучу болгон. 1962 жылы Төрөгелди Балтагулов Кыргызстан профсоюздар кеңешинин төрагасы болуп бекитилди. Ал кезде Кыргыз Совпрофтун төрагасы Кыргызстандын эң жогорку саясий органынын, партиянын борбордук комитетинин саясий бюросунун мүчөлүгүнө кандидат болгон. Андан тышкары Кыргыз Совпрофтун төрагасы Кыргыз ССР жогорку советинин президиумунун жана өкмөттүн мүчөсү катары СССРдин жана Кыргыз ССР жогорку советинин депутаты болуп шайланган. ВЦСПСдин башкаруу органынын мүчөсү болуу менен ЦК КПССдин номенклатурасында турган. Ошол кездеги тармактык профсоюздун төрагасы Качкынбай Дыйканбаевдин эскерүүсүндө Төрөгелди Балтагулович
1962 жылдын 4-апрелиндеги Кыргызстан профессионалдык союзунун биринчи кеңешмесине партиянын борбордук комитетинин тийиштүү бюро мүчөлөрүн, министрлерди жана комитет төрагаларын чогултуп, жалпы элдин, эмгекчилердин, балдардын дең соолугун чыңап, эс алуу шартын калыптандыруу максатында курорт, санаторийлерди, эс алуучу үйлөрдү, пионер лагерлерин, туристтик базаларды куруу маселесин талкууга койду. Мына ошондон кийин бул тармактагы курулуштар кулачын жайып, ден соолукту чыңдоочу жайлардын саны кыска убакыттын ичинде көбөйүп баштады. Бул боюнча Төрөгелди Балтагуловичтин жеке эмгеги зор болду деп жыйынтыктайт. Төрөгелди Балтагуловичти мен көргөнүм, таанышканым 1965 жылы май айында болгон. Республикалык больницада дарыланып жаттым эле. Анан бир күнү ошол больницанын башкы врачы министр айтты: сизге кишилер келип жолугат экен, машинеден жолугам деди дейт. Анан чыгып келдик. Төрөгелди Балтагулович экен, жанында Нишанов деген ошол кезде курорттук советтин төрагасы бар болчу, ушу профсоюздарда курорттордун башкарган. Анан ошондо айтты: мына Чолпон Атада Кыргызстанда эң жакшы проект менен салынган санаторий ишке кирип атат, ошол жерге биз главврач тандап атабыз. Саламаттык сактоо министри жолдош Петр Асянц сизди сунуш кылды. Мен таанышып сүйлөшүп кетейин деп келдим. Кайда иштедиңиз эле, качан бүттүңүз эле дегенде, мен баягы жашмын да, шашып эле 1959 жылы бүткөмүн институтта, анан бул жерде иштегем тигиндей деп эле сиз деп сүйлөйт экен. Сиз шашпаңыз, каярда канча жыл иштегениңизди так айтып бериңиз деп неметти көрсө, бул киши баягы партиялык советти иште аябай такшалган киши экен да. Эми деди, биз сиздин кандидатурага токтолобуз, сизди дайындайбыз. Жолдош Нишанов өзү аткарып турат, сиз чыкчакты больницадан чыгарыңыз менен мага келиңиз, иш жөнүндө мындай кенен ошондо сүйлөшөбүз. Биз азыр Чолпон Атага кетип баратабыз, эртең 5 майда ошол санаторийдин ачылышы болот. Ошо менен мен көгүлтүр ысык көлгө, Кудайдын буйругу экен, барып башкы врач болуп иштедим. Ошентип көгүлтүр ысык көлгө мага жолду биринчи ачып ошол жака сунуштаган киши Төрөгелди Балтагулович болгон. Төрөгелди Балтагуловдун түз жетекчилиги менен Кыргызстан профессионалдык союзунун ишмердүүлүгү артып, айыл чарбасында, өнөр жайларда жана энергетика тармагында план милдеттемелердин аткарылышын көзөмөлдөп, социалисттик мелдештерди уюштуруп жана анын жыйынтыгын чыгаруу менен республикадагы жалпы эмгекчилердин даражасын көтөрүү ролу күчөдү. Ушул жылдары профсоюздун көзөмөлүндө болгон элге турак жайларды бөлүштүрүү адилеттүү чечилип, кыйла жеңилдеди. Бул жагынан Төрөгелди Балтагулов жалпы эмгекчилердин эмгектеги жана жашоодогу шарттарын жакшы билгендиги менен өзгөчөлөнгөн. Төрөгелди Балтагулов жаштайынан талыкпай иштеди. Төрөгелди окуучулук жылдарында эле 17 жашынан таанылып, райондук газетага жооптуу катчы болду жана 30 жылга жетпеген эмгек жолунда жогорку кызматтарды аркалады. Төрөгелдинин ушундай даражага жетишине жана бала кезинен калыптанышына таасир эткен артка кайтпас намыскөй атасы Балтагул, кыйынчылыкта белди бек бууган апасы Сапа баштаган нарктуу инсандардын таасиридир. Эне жагынан алганда таятасы Фергана аймагына аттын кашкасындай таанымал Кудайкул болуш болсо, алгачкы кайынатасы теги эл билеген ак сөөктөрдөн чыккан кийинки советтик аскер командири Нуркул Орозалиев болгон. Ушул чөйрөдө каарманыбыз жаштайынан эле зээндүү, баамчыл болуп, ак караны ажырата билип, адилеттүүлүктү көздөп, улууну урматтап, кичүүнү ызааттап эрезеге жетти. Ал үйүнө келеби, башка жерге келеби, бир жолу ошол бардык ошол чарбаларды бирден айланып, тууган уругун көргөнү келгенде дагы баардыгын бир сыйра көзүнөн өткөргөн киши да. Мээримдүү, элге жагымдуу. Элдер ошол каяктан угуп алат келгенде, как майрамдагыдай тосуп алчу экен да. Эл менен болгон, ал эл менен аралашып, жөнөкөй элдин ичинде тамак жеде да өзүнчө эч ким келип аны тосуп алган эмес. Эл эмнени жесе, талаа стандартында ал дале ошону жеп. Энди бул киши элдин жүрөгүндө калат, ошо
Nonda aytkanda endi bul kişi İskak Razakovтун кадрында. Эдини бир эле кадры болгон, ошол Төрөгелди Балтагулов Шенген кадры болгон. Бир тууган агасы Нурдин жаш кезинде эле зиректүүлүгү менен айылдык кеңештин төрагасы болуп, улуу атамекендик согушка биринчилерден болуп аттанып, бирок тагдырдын жазмышы менен кайтпай калды. Кейинки агасы Дөбүт Аалы 1942 жылдан атамекендик согушка катышып, 1944 жылы жарадар болуп кайткан. Ички иштер кызматын аркалап отставкага чыккан. Карындашы Булбул айыл жергесинде калыптанып, чоң үй бүлөнүн энеси болду. Айта кетчү нерсе, айтылуу Атай Огонбаевдин Ой Булбулдун каарманы ушул Булбул Төрөгелдиева болгон. Кечүү энеси Атамырза партиялык жана чарбалык кызматтарды аркалап ардактуу эс алууга чыккан. Агасынын кызы Айчүрөк Балтагулова Төрөгелди Балтагуловдун ишмердүүлүгүн кийинки муунга үлгү кылууга насаат иштерин жүргүзүүдө кыйла эмгек кылды. Ош областында иштеп жүргөндө анда кичинекей кыз элем. Бизде ошо Ошто новая паркы болот эле. Ошо паркка алып барып туруп, бизде силер ойногула, ойноп тургула деп ошо чайканаларга кирип кетчү. Кийин ойлосом чайканага киргенин себеби ошо жерде карыялар, карыган адамдар отурушуп сүйлөшкөн, областтын жетишкендиктери жөнүндө, жетишпегендери жөнүндө ошо карыялардан укчу экен да. Анан ошо өлгөндөн кийин дагы Алматыдан, Москвадан, Украинадан, Төрдү, Ташкент, Казакстан бар жоктон представительдер келип катарынан туруп, энем болсо өлгүн мен айылга алып кетем, бияка койбойм, жок алып кетем деп болбой эметип турганда анан Субалиев кирип анан айтты энеме. Апа, Төрөгелди Балтагулов ушул жерге эле коелу. Антпесе ушунча республикалардан келген представительдер келишиптир койгонго. Эмне кандай кылабыз? Эметип калтырып эле койбойсузбу деп айтканда анан энем ошо ийиле отурган жеринен туруп барып Усубалиевдин жанына барып туруп айтты. Мен баламды эл үчүн төрөгөн экем. Мен элге кызмат кылганына аябай сүйүнүп жүргөм. Мына антип жапжаш болуп 46 жашта өлүп калат деген такыр оюма келбептир. Мен мына ушундай баламан айрылып ичим күйүп отурат. Эми анда эмне кылат элем? Колуман эч нерсе келбейт. Болуп турум, мейли таштайын ушул жерге баламды деп туруп анан Усубалиевдин алдына барып туруп ошентип айтты. Субалиев рахмат апа деп эме кылды. Төрөгелди Балтагулов өзүнүн жеке жашоосунда 1943 жылы легендарлуу кызыл командир Нуркул Оразалиевдин кызы Гүлканга үйлөнгөн жана андан Амангелди аттуу уул, Мейерхан аттуу кыз туу болушкан. Тагдырдын жазмышы менен биринчи жубайы Гүлкан жаш курагында оорудан кайтыш болду. Улуу баласы Амангелди Балтагулов 2000 жылы дүйнө салды. Кызы Мейерхан өмүр бою атасынын үлгүсүндө болуп, ажарлуу атасын жүрөгүндө сактап жүрдү. Бул дүйнөдөн эрте кыйылган өмүрлүк жолдошу, окумуштуу партиялык кызматкер Кубат Асангуловдон мурас калган уулдары Канат Эркинди тарбиялап, татыктуу билим берип, атасындай эл жүгүн аркалаган инсандардан болушуна себепчи болду. Мейерхан Төрөгелдиева бул жашоодо кажыбас кайраттуулукту көрсөтүп, улуу адамдык сапаты менен 2020 жылы бул дүйнөдөн узап кетти. 1953 жылы Төрөгелди Балтагулов агартуучулук кызматта иштеген Ургазиева Гүлсүн менен баш кошту. Жубайы Гүлсүн жогорку кызматты аркалаган жолдошуна үйдөгү тылым бекемдеп, тирөөч болуп жашады. Акылбек, Асылбек, Жалалбек аттуу уулдарын өстүрүштү. Гүлсүн Ургазиева көп жыл Борбордогу номер 5-чи мектепте үзүрлүү эмгектенди. Азыркы учурда Төрөгелди Балтагуловдун урбактары Бишкек шаарында өмүр сүрүшүдө. Отец очень рано ушел из жизни. Мне тогда только исполнилось 9 лет. Мои воспоминания, конечно, больше связаны, когда я видел его на отдыхе, когда он находился дома. В кругу семьи или в кругу своих друзей, близких. Мне вспоминается, что, во-первых, конечно, то есть вот редкие выходные, которые он находился дома, я в моей памяти, он достаточно много времени уделял нам, детям. Мне помнится, что он всегда находил время для того, чтобы погулять с нами, сводить нас в кинотеатр. Мне врезалась встреча с Исааком Разаковым, который
не смог присутствовать, ну, в силу того, что он работал уже в Москве в то время. Он лично не был, когда были похороны и так далее. Но он приехал через несколько лет, чтобы выразить соболезнования матери. Я помню, когда я пришел домой, значит, находился мужчина. Тогда я не знал, что это Исаак Розаков. Невысокий, щупленький мужчина, который... По выражению лица было видно, что человек очень переживает, соболезнует. Достаточно такой спокойный, очень к себе притягательный человек. И он, мне было где-то, наверное, в классе пятом, наверное, в школе еще учился. И он тогда, когда мы с ним поговорили, он мне говорит: вот, закончишь школу, говорит, я бы хотел, чтобы ты потом приехал, учился в Москве. Вот такие воспоминания об этом человеке были. Мен мындай жаркын адамдарды аз кездештирдим. Бул киши атам менен сүйлөшүп отурушканда, ал кишиден нур төгүлүп, мээрими төгүлүп, жылуулук тартуулап, жаркын маанай чачырап турганын мен өмүр бою эстеп калдым. Анан ал киши биздикинен кеткенден кийин атамдан ата бул ким деп сураганымда, бул Балтагулов деди. Апам дагы бирдеме жөнүндө сураганда атам Балтагулов момундай киши деди. Атамдын минтип бармагын көтөргөнү эң сонун деп мактаганы болчу. Мен азыр 76'га чыгып калдым. Атамдын ошентип бармагын көрсөтүп мактаган эпизоду 2 же 3 жолу болгон. Анын бири ушул Балтагуловко байланыштуу болгон. Атамага аябай жылуу мамиле кылчу. Мунусу алар бир пикирлеш болгону, таза иштеп ишти алга жылдыралы деген аракеттери үчүн эле эмес го дейм. Менин оюмча атам ал кишиге улуу агасы бир тууган инисин жакшы көргөн сыяктуу каны, жан дүйнөсү, ой пикири, дүйнөгө көз карашы бирдей адам сыяктуу мамиле кылгандай сезим калды. Ошол эркин жиберген сүрөттөрдө ал кишиден чыгып турган нур дагы деле билинет. Адатта мындай кишилерге аябай көз артышат, ич күйдүлүк кылышат. Балтагулов сыяктуу жаркын, мээрим төгүлүп турган ак адил кишилерди ичи тардык, көрө албастык, андан жогору болуп үстөмдүк кылууга умтулган чөйрө курчап турат. Бирок мындай нур курчап турган кишилерди жеңип, андан артык болуу мүмкүн эместей. Төрөгелди Балтагуловдун өз мекенине, эли журтуна болгон сезимин сөз менен айтып болбойт. Элге ушунчалык таасирдүү, эмгек дегенде тыным албаган, адамдык чоң касиетке ээ болгон инсанды сейрек кездештиресиң. Төрөгелди Балтагулов ушул сыяктуу инсандардын катарын толуктаган кыргыздын сыймыктанар уулу болгон.